Биринчи жолу кунан чабыш жүргөндө, балким, 70-80 деген аттар кунандар чабылган күндөр болгондур. Бирок биздин практикада ак кулада акыркы 5 жылда бери 54 кунан бир узундай чабылып аткан. Бул дагы жаңы көрүнүш. Себеби жаздан бери саякерлер, чабандестер керек болсо, ошол чуркап аткан кунандар өздөрү деле зерикти го дейм, зарыкты го дейм. Качан чуркайбыз ак кулага, көлгө качан барабыз, станция Ивановканын Кара Балтанын ат майдандарына, Сокулуктун ат майданына барып чуркасак болбойт беле, Соң көлгө барып калчу элек, Кара Сошко барып калчу элек деп баарыбыз күттүк. Анан эң башкысы, эле тынччылык болуш керек экен, ден соолук болуш керек экен, сак болушубуз керек экен, бири бирибизди сыйлашыбыз керек экен. Андыктан, урматтуу меймандар, келиңиздер, бүгүнкү элдик ат чабышты киргизбей жакшынакай. Жаңы айтып атты. Аламанда. Аламандабы? Эми, арайын туугандар, эми мен кунандарды эркин тааныштыра берейинчи, чыгып атат. Биринчи номердеги кунан Датка аттуу кунан, Усупжанов Саматтыкы, саякер өзү Санжар чабат, Түрк, Михайловка. Экинчи номерде Эрке Дору, Сейитказы Журушевдуку, Эсенбай аксакал саякери, Чыңгыз чабат, Панфилов району. Үчүнчү номерде Акмандай, Жумакен Рыскелдиевдики, Бекжан чабат, Нарын облусу. Жумакен Рыскелдиев Нарын федерациясынын Нарын облусу боюнча жетекчиси. Төртүнчү Тамсор. Жетинчи номерде Айболдун Данияр Шабдановдуку, Адилет Чоңоев саякери, Гүлжигит чабат, Кара Балта шаары. Сегизинчи номерде Фандовый, Шабдаров Замирдики, Чоңоев Адилет саякери, Байел чабат, Чалдыбар. Тогузунчу номерде Мурас, Жамангулов Таалайдыкы, саякери өзү Жал. 10-унчу Байкумар, Муслимдики өзү, Назим чабат, Кочкорбаев району. 11-чи Кара Кыз. Кызыл айтпабы? Элибек Устурбектики. Ошол экен. Элшат чабат, Аксы району. 12-чи Кириалка, Хасенов Максаттыкы, Федоров Александр саякери, Эржан чабат, Ысык Ата. 13-үнчү Скарлет, Мамбетаитов Турсуналдыкы, Ермек Ибраимов саякери, Бектур чабат, Нарын облусу. 14-үнчү Сылыдым. Болбойт вообще. Бул дагы Турсунал Мамбетаитов аксакалыбыздыкы, Керимбек Галиев саякери, Сурен чабат, Нарын облусу. 15-чи Айгашка, Умаркулов Абдымомундуку, Канат. Сегизинчи номер Белес, Жакшылыктыкы, саякер өзү Рамазан чабат, Жал айылы. 19-унчу Галица, Имашев Чолпонбектики, Ажиев Бату саякери, Элзар чабат, Жумгал району. 20-нчы Каракуш, Алиев Арсландыкы, Мамаев Бактияр саякери, Алика чабат, Орол айылы. 21-чи Каракуш, Алиев Арсландыкы, Мамоев Бактияр саякери, Алика чабат, Сокулук. 22-чи Бегас, Токбергенов Чолпонбектики, Урмат саякери, Рамазан чабат, Ала Билим району. Ой, ылдый баргыла, арт көздөрүн айлап кое берсиңер, баягыдай байге жок кыласыңар. Дагы, дагы, дагы баргыла. Келаткандар. 23-үнчү Бурака, Илгиздики, Байкан саякери, Байкан чабат, Талас облусу. 24-үнчү Прима, Каракетов Чыңгыз. Бакыт саякери, Красная Речка. Кетти. 25-чи Тору, Шамырзаев Самагандыкы, Азим саякер, Мали чабат, Ысык Ата. 54 кунан кетти. Роми. Жалпы 54 кунан кетти. Алты аяктага 13 200 метр аралыкта 54 кунан кетти. 26-нчы номерден Көк куш аттуу кунан, Нурдин Абдыразаковдуку, Эрлан Кубанычбеков саякери, Кайрат чабат, Бишкек шаары. 27-чи номер Тентек, Шеримкулов Астаттыкы, Жоомарт саякери, Калыс чабат, Сокулук Сарбан. 28-чи Дария, Давлетов Дипландыкы, Жакбеков Бекзат саякери, Ардан чабат, Башкара Суу айылы. 29-унчу Акмарал, Дүйшөнбиев Ысмандыкы, Кешеналы Дүйшөнбиев чабат, Михайловка. 33-үнчү Элик, Ногоев Жанаттыкы, Эрлан Кубанычбеков саякери, Эламан чабат, Сокулук Белек. 34-үнчү Зидан, Дамир Шабдановдуку, Айбек саякери, Арман чабат, Чалдыбар. 35-чи Карачач, 35-чи Карачач, Сапаралиев Санжардыкы, Айбек саякери, Байбол чабат, Талас. 36-, Сымбат Шайшиев Султандыкы, Манас саяккери Абусайын Чабат, Байтик айылы. 37-, Эркетай Өмүрбеков Саматтыкы, Шамшы Иманалиев саяккери Руслан Чабат, Талас облусу. 38-, Айтуман Расул Акматовдуку, Санжар саяккери Сулан Чабат, Талас облусу. 39-, Хан Күрөк Кадыр Эргишбаевдики, Тайлак саяккери Элдар Чабат, Жалал Абад. 40-, Астра аттуу кунан Азаматтыкы, саяккери өзү, Кегети айылы. 42-, Мончок, Көк Мончок Байкулаков Четендики, Ак Жол саяккери Иса Чабат, Бишкек. 43-, Гаспар Эбил Камчыбековдуку, Ак Жол саяккери Байел Чабат, Бишкек. 44-, Марадонна Тариел Белековдуку, Урмат саяккери Баяман Чабат, Чүй. 45-, Заман аттуу кунан Мурзалиев Бектурсундуку, саяккери өзү, Сокулук. 46-, Атаман Чолпонбай Мамедалиевдики, Мунарбек саяккери Анарбек Чабат, Сокулук, Жал. 47-, Каракуш Алтынбектики, Юсуф саяккери Ислам Чабат, Кара Балта. Байсулуу Жаркалдай Жаркей Саркалдайдыкы, Ислам Чабат, Жайыл району. Экинчи айланмага кеттиңер, экинчи айланманы көздөй кеттиңер, экинчи айланманы көздөй жөнөдүңөр, экинчи айланмага жөнөдү. Ал эми 49-номердеги кунан Көк Сулуу Сакеев Аскардыкы, Шүгүралиев Мирзат саяккери Аскар Чабат, Бактуу Дороноту. 50-номердеги кунан Таң Сулуу Азиз Азаматовдуку, Эрим Бейшенбеков саяккери Арген Чабат, Жайыл району. 51-номерде Айнека аттуу кунан Уралиев Кенжебектики, Данияр саяккери Бакберген Чабат, Михайловка. 52-, Майдан Журушалиев Максаттыкы, Даниэль саяккери Сокулук. 53-номер Салют Талант Касмалиевдики, Нурмат саяккери Усман Чабат, Кызыл Туу. Жана 54-номерде Лебедиана Жунусов Султандыкы, Асан саяккери Бейшен Чабат, Кегети, Чүй. Экинчи балынан менен баратпайбы? Кандай? Эми алдыңкы топто жүрдү да, экинчи, үчүнчү болуп жүрдү да, биринчи, экинчи, үчүнчү болуп. Бир келбеди до конца. Көптөр ойлогон, токтойт депчи. Токтоп албай деп. Оңой менен эме до конца кармалбайт, алдыга кеткен эме. Ого. Уюштуруучулар Тилек, Айбек, күнүңөр болсун, келип туруп акылдашып туралы. Азыр эми мына экинчи айланманы жыйынтыктап, 54 баш кунан чабылып атат. Мындай алганда жалпы Кыргызстан боюнча келген кунандар азыр үчүнчү айланманы көздөй жөнөйт. 54 баш кунан, 9 кунанга байге бар. Былтыр Ивановкада биринчи келген могу. Үчүнчү айланманы көздөй, үчүнчү номердеги Акмаңдай баштап баратат. Үчүнчү айланманы көздөй жөнөдүңөр. Үчүнчү айланмага жөнөдүңөр. Үчүнчү айланмага жөнөдүңөр. Үчүнчү кругга кеттиңер. Үчүнчүгө кеттиңер, үчүнчүгө. Тандаган 20 барат. Канчада баратат? Үчүнчүгө. Канчада? Жөнөдүңөр. 20-болчу. Жалпы алты круг, алты айланма чабылат. Алда үч жүз келат атпайбы биринчи. Ушул бир эмеде келген бир чаканыраак жарыштычы. Ай. Места илешет. Жалгыз келатат өзү. Эми азырынча дагы эки круг бар да мындан башка. Мындан башка. Ардактуу меймандар, мына азыр. Күтүп атабы? Үчүнчү круг бүтүп атат. Алты круг. А, алты. Могу кашка дагы биринчи келип атат. Жалгыз өзү биринчи келип атат. Төртүнчү айламбаны көздөй жүрөдүңөр. Төртүнчү айламбага кеттиңер. Төртүнчү айламбага кеттиңер. Алты круг чабылат, төртүнчүсүнө кеттиңер. Айткан 20. Төртүнчү айламбага кеттиңер. Жалпы алты. Аламанга жетишесиңер да келсеңер. Кыскасы, могу жалгыз өзү келип атат. Мен кызык аламан өзү. Онун артында кунан жарыш бүтөт да келсең. Калган бир топ болуп өзүнчө келип атат артта. Аламанга. Кунан жарыш. Бирок ипподромго зирдил отурган жакка отура албайсыңар силер. Мен отуруп, мен отуруп. Ой, өтүп түйүнүп эле далыңа. Ардактуу меймандар, ат сүйүүчүлөр, ары эми алты кругтун артасында калып калып, бир круг жетпей кошулуп калгандар болот. Мына ошонун баарын жазып, көзөмөлдөп жакшылап караңдар. Мен жаңылбасам, мына 3-нү номердеги күлүк башталгандан баштап алдында баратат. Жумакел байкенин күлүгү экен. 5-чи айламбага кетти. 5-чи айламбага кетти. Жалгыз өзү баратат. 6 айламба. Калган курандар жоон тобу менен эле мына Жана 5-чи айламбаны үстүнө кетип баратат. Ары бери чуркабагыла. 5-чи айламбага кеттиңер. 5-чиге кеттиңер. Алда 20. 21-номерде Байсулу Алиаскар атасынын чарбасыныкы. Саяккери Айдар Үдөров. Ана менен Келин. Ой. Бир аш чаап берем, жаңага Байге бар. О, жалгыз келет. Жетти ошо айтпайм. Эмес күчтүү болчу. Байтеректин баласы, Байтерек Кыргызстандын алдыңкы аттарынан болчу да. Жалгыз келет. Бул эми бирге келбейт бир по-любому. Эмес дагы элешет да, 9 орунду, ал 7 орунду болсо элешип атат. 9 орунду. Бүгүнкү элдик ат чабышты уюштургандарга рахмат, келбеген рахмат, эреже тартипти сакталганда берели. Мына азыр кунандарыбыз акыркы айлапканы көздөй жөнөйт. 6-чы кругту көздөй жөнөшөт. Мына алдыда 3-нү номердеги Акмаңдай. Акыркы 6-чы кругка жөнөдүңөр. Акыркы кругка кеттик. Акыркы 6-чы, последний круг, акыркы кругка жөнөдүңөр. 6-чыга кеттиңер. 6-чы, акыркы кругка кеттиңер. 9 кунанга байге бар. Кетти акыркы круг. Тартыңыз, до конца тартыңыз. Ооба. Аз калды жетишти. Алдыңгылар койсун, алда кетип баратат. Онда тартыңыз, жакындаңыз. Иншалла, бир келбесе дагы келет жакшы эле. Аралыгы кыскарды да бир топ. Калды. Бир топ эле кыскарып калды, жетет азыр. Жок, ал айтпадымбы, ал место илешет го, бир келбейт депчи. Бул место каны күчтүү атат аныкыда. Баракелде, бекер айтпабайт, ат аттан кийин жакпайт, ата бабанын салты, ат оюндары. Элдик ат чабышына мына ушу элдин колдоосу менен, элдин демилгеси менен мына ушундай топ болуп баратат да, ушундай суурулуп чыкканы жок азырынча. Өткөрүлүп аткан ат чабыш кайра эң эле оюндун кызыгы, ат чабыштын кызыгы мына ушул кунан чабышта болот экен. Ал мени кое берет азыр. Жалпы кандай оюндар, улуттук оюндардын мааракелери болбосун, көчмөндөр оюну болобу, кунан. Аз калды, бирөө суурулуп баратат. Ошон үчүн кунандар ар күнү катышат. Алты беш жүрөт ошол жакта. 5 жыл мурун кунанын алгандар бүгүнкү күндө дүйнөгө таанылган. Бирөө суурулуп чыкты, өттү эрмек. Ардактуу меймандар, азыр чыкты суурулуп. Эми кетип баратат. Жаныбар. Алтынчы. Эми жакшылап карагыла, тогуз кунанга байге бар, тогуз кунанга байге бар. Тиякта Ахиллес келатат. Жакшылап жазгыла, тогуз кунанга байге бар. Биринчи. Келди, келди. Канча экен? 11-номер экен. 11-номер. Калган жакшылап карагыла. Алты. 19, 3, 3. Жакшылап карагыла. Эй, аны кайдан келгендерине жакшылап карагыла. Тогуз кунанга байге бар. Айбек, могул жерде федерациянын балдары баарыңар билесиздер, башкардан өткөн. Бир күнү картта келип аралашып кеткендер болбосун, мына ушуну жакшылап көзөмөлдөгүлө. Тогуз кунанга байге бар. Албетте, кунандардын байгеси, тогуз кунандын байгеси аягында, соңунда берилет. Баракелде, ардактуу ат сүйүүчүлөр, меймандар, мына 54 кунан чабылды эле, тогуз кунанга байге бар. Кудай буюрса, кайсы кайсы кунандар келген көз алдыңардан өттү, баары жазылып, байгелер болсо, мына ушул аламан ат чабыштын байгесинин алдында, аягында, жыйынтыкталып аткан маалда тапшырылат. Азыр эми кезек чоң жорго, чоң жорго, чоң жоргонун байгесинин алдыңызда турган Лация автомашинасы көтөрүп, элдик ат чабышка салым кошулган. Ай.